Мына мен 11 жылдан бери жумушсузмун, ачка калган жокмун. Жараткан Аллахка шүгүр. Ар бир кыбыраган кумурсканын рызкысын дагы Аллах берет. Качан түшүнөбүз, адагаларым? Качан ушуга ой жүгүртөбүз? Качан токтойбуз? Бергениң дагы тозоксун, алганың дагы тозоксун деп какшап жүрүп, чубак кетти го. Мындан артык не деп айтыш керек? Кантип жеткириш керек, айланайындар, туугандар? Кантип сөз айтыш керек? «Көөдөн кыйкырыгы» деп Рахман Разыков китеп жазып чыкты. Неге түшүнбөйбүз, неге ойлонбойбуз деп. Мени кубандырып аткан бир маселе, биз ошол Исфанадан бери келатабыз, Сүлүктүдөн бери келатабыз. Мына быйылкы эл, быйылкы Кыргызстандын жүзү такыр башка, таптакыр башка. Көзүңүздөрдө нур пайда болуп калган, жүзүңүздөрдө жылуулук пайда болуп калган, келечекке болгон үмүт пайда болуп калган. Мына ушул үмүт, мына ушул жылуулук, жаркылдаган көздүн жанары иншалла бизди жарык күнгө жеткирет. Биз башка эл болобуз, биз башка мамлекет болобуз. Биз караңгылыкты жеңебиз, биз арамдыкты жеңебиз, биз уурлукту жеңебиз. Бешинен баштап биз башка өлкөнү курабыз, кудай кааласа. Биз 30 жыл бою жер карап келдик. Биз башыбызды тике көтөрөбүз, биз өз укугубузду өзүбүз талашабыз. Биз кул эмеспиз, биз адамбыз. Биз жетелеген жака баспайбыз, биз өзүбүз каалаган жака барабыз. Бирөө коркутуп атат десе, коркпойбуз. Мына кечээки апаат көрсөттү, кичинекей көзгө көрүнбөгөн вирус байыбызды да алып кетти, аалымыбызды да алып кетти, акыныбызды да алып кетти, кедейибизди да алып кетти. Өлүмдүн алдында баардыгыбыз тегиз экенбиз го. Мына ол үйдөй кылып, өзүнүн жеке жашаган үйүн ушул үйдөй кылып салган сарайы да калды, кепеде жашап аткан кедейи да кетти, күн эртең менен чучук жеп аткан азаматтар да кетти, бир сындырым нан менен бир пиала чай ичип атканы да кетти, акылы менен таш жарганы да кетти, ак менен караны, арам менен адалды билбегени да кетти. Ушунан кийин ойлонушубуз керек, токтошубуз керек. Мен кубандым, мына ушул Аллах Таала ушундай бир сыноо берди. Мүмкүн, токто, пендем, деди, токто, мени да тааныбай кеттиң эле деди, асманга чыгып алдың эле деди, күндө тойдон башың чыкпай калды эле деди. Балаңды сүннөткө отургузсаң дагы улак бересиң, атаң 80ге чыкса да улак бересиң, кызың 18ге чыкса да улак бересиң, көп кеттиңер деди. Кандай дейсиңер? Бул деген сөз, пейилиң кандай болсо, сенин пейилиңе жараша жетекчи берем дейт. Коом харам болсо, арамдан бийлик берем дейт. Коом сатса, сени сата турган падыша берем дейт. Токтобойлубу, токтобойлубу, садагаларым? Бирөөлөр чыгып атыптыр, мен шаарды сатып алам деген. Бирөөлөр чыгып атыптыр, мен районума киргизбей коем деген. Керек болсо, Кудай менен сүйлөшөм деген. Намрут деген фараон дагы жок болгон. Дүйнөнүн чөнтөгүнө салып алган акчасын байлар да жок болгон. Көппөгүлө, көппөгүлө, садагалар. Мына ол өтө өзүн билбей калган азаматтар пайда болуп атат. Эмне үчүн биздин Ошто күндө тамаша, күндө мушташ, күндө уруш? Көпкөндөрдүн урушу бул, чектен чыгып кеткендердин урушу. Бири бири менен эрегишип атат. Мен киргизбей коет эмешмин дейт. Азаматтар болгон ушундай, бирок алар кайда бүгүн? Мен каттуураак сүйлөдүм, мен кечирим сурайм сиздерден. Мен сиздерге жаңы келген келин эмесмин, башыңардан сылап чай куюп берген. Бүгүн ачып айтайын, эртең керегиңерге жарайлы. КТРдан эмне үчүн чыкпай атабыз? КТРдан бир мүнөт чыксаң, бир эле мүнөтү мына жердеги отурган эжекей агайлар, дарыгерлер, Силер 6 айда, жарым жылда тапкан айлыгыңарды алар бир мүнөткө сапырып атат. 37 000 сом экен бир мүнөтү. Ким чыгат андан? Ким КТР, ЛТРден чыгып атса, билиңиздер, атасынын жакшы көргөн эрке балдары экен деп. Моундай болуп илинип турса, көчөдө ар бир темирди кучактап турса, базарга кирсең дагы, ажатканага кирсең да, ошолор оролуп турат. Төртүндө алар ошол жерде калып кетсин, биз Ак үйгө, ак кызматка кирели.